Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Сиздер көрүп тургандай эле, Москва шаарындабыз. Биз болсо жаңы команда менен, жаңы компания менен келишимдерди түзгөнбүз. Алар болсо мынакей Бургер Кинг аттуу чоң сетевой ресторандар менен иштешет. Ушул жака биз бүткүл каалоочуларды, 18 жаштан 45 жашка чейинки баардык жаштарды, кыргыз мекендештерди жумушка чакырабыз. Бул жакта официалдуу жумуштар, айлык акы 47-50 миңден 60-70 миңге чейин чыгат. Жатакана бекер, тамак аш бекер, регистрация бекер болот. Ошондой эле самолеттун акчасын дагы төлөп бергенге даярбыз деп договор түзүп, келишим түзүп, кол коюп жатабыз. Урматтуу айымдар жана мырзалар, кимде ким иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, ошондой эле Ресторанс KG учебный центр окутуу борборуна катталсаңыздар болот. Анан биз Россиядагы, Москвадагы бүткүл болгон областтарындагы Бургер Кингтерге жумуштарга орноштуруп жардам беребиз. Дагы кайталайм, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз же болбосо 5 күн иштеп, 2 күн эс аласыз. Бургер Кинг жана «Вкусно и точка» ресторан, сетевой ресторан, кафелерине кирсеңиз болот. Ошондой эле сиздер көрүп тургандай, Бургер Кинг дагы ар дайым официалдуу жумуш болгондуктан, жумуштарга чакырат. Урматтуу жаштар, кимде ким бизнести үйрөнөм деген болсо, катталам деген болсо, иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, байланышка чыгыңыздар, жардам беребиз. Ошондой эле ар дайым сиздерди колдоп турабыз. Айлык акы, дагы кайталайм, 47 миңден башталат. 47 000, 50 000, 67 000, 80 000ге чейин чыгат. Сиз ал сиздин болсо график работасы жараша болот. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз же болбосо 5 күн иштеп, 2 күн эс аласыз. Ошондой графиктерди коюп, анан иштесеңиз болот. 8ден 8ге чейинки же болбосо түштөн кийинки жумуштар. Эки маал тамак аш берет. Ошондой эле 6 күн иштеп, бир күн эс алып, өзүңүз райондорду тандап аласыз. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.